Урматтуу көрүүчүлөр, биздин подписчиктер, аламан улак сүйүүчүлөр, ошентип биз бүгүн күтүүсүздөн оюн талаасынан Курустан акабызды жолуктуруп калдык. Айтулуу, атактуу Чагылган деген жылкы ушул болот. Кызыгып сурап жүргөндөр, Чагылган барбы деп көп жазып каласыздар. Мына, Курустан акабыз өзү бүгүн чоң аламан улакка келип калды. Биз да байкабай келе айтып, Курустан аканы жолуктуруп калдык. Ассалому алейкум, Курустан ака! Алейкумсалам. Жакшысызбы? Жакшысызбы? Улакка келип калдыңыз. Келип калдык мына бүгүн. Машалла. Кудайга шүгүр, күн ачык экен сак. Бир оюн зоок көрүп кетели. Машалла, айтулуу, атактуу Чагылган деген жылкы ушул болот, көрүүчүлөр. Өзүбүздүн таза кыргыз жылкы. Курустан агабыздын колунда бир 10 жылга жакындап калды иштеп турганына. 8 жыл болуп калды. 8 жылдан бери Курустан агабыздын колунда тарбияланат бул жылкы. Машалла, ушул жылкы табында. 15 миң, э? 10 жыл эле болуптур дейт, табында экен. Ийгилик, Курустан ака, жалыңыз бош кетпесин, аттар мүдүрүлбөсүн. Чагылган дагы бир жакшы жарап, жакшы соорундарды алып кеттиңиздер.